Саламатсызбы? Саламатсызбы. Жакшысызбы, ден соолугуңуз? Ооба. Үйдөгүлөр баары жакшы? Ооба. Атың ким? Аксоя. А? Аксоя. Аксоя же Акшолабы? Аксоя. Аксоя, э? Эмне деген ат коюп коюшкан сага? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Шеп, кандай, жакшыбы? Жакшы эле, өзүңүзчү? Мен абдан жакшы, ден соолугум сонун, сеникичи? Меники деле сиздикиндей. Арсенчик, кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы. Ден соолугуң жаңындабы? Ооба. Кана? Мына. Кана? Мына. А, көрдүм, көрдүм, мына, мына, биякта турбайбы. Маанай кандай, жакшыбы? Жакшы. Маанайың жаңындабы? Ооба. Көрсөтчү, кана. Мына. Маанай биякта болбойт, могу жерде болот. Билем. Кана, көрсөтпөйсүңбү? Мына. Дебейсиңби? Бул колдо комуз, ырдайт окшойсуң же күү чертесиңби? Сизге күү чертип берем. Ырдап бере аласыңбы? Эми мен ырдай алам только бир эле куплетин. Кандай? Беттин көркү нур менен, а белдин көркү кур менен. Биз сүйгөн сулуу мөлмөлүм бүгүн белгилүү болсун ыр менен, эй. Ой, азамат, а кандай күүлөр чертесиң? Мен Кербезим, Карагат, Жаштар маршы, Менин апам, Мөлмөлүм, анан кийин Маш ботой, только Маш ботойду до конца билбейм да. Кучактарың көппү? Мага бирди берчи. Бересиңби? Билбейм. Мен чертип көрсөм болобу комузуңду? Мага үйрөтөсүңбү? Мөлмөлүмдү кандай черттиң, каяктан аласың? Мөлмөлүмдү мына бул жерден, бул ля, анан фа, фа, фа үч жолу. Ля, фа, фа, фа деп коембу же кантем? Ля, мына ля бул жер, анан фа, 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 ми, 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 ушундай. Мондайбы? А мына могу ми да, сиз могул жерди баспадыңызбы, ми ал. Мындайбы? Ооба, мындай. Сиз болсочу, мына могу мындай сөмө менен баспай эле, мындай жөн эле эметип атпайсызбы, бош эле. Мындай, э? А, мындай. Мындай басыш керек, э? Ля, анан мону фа, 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 анан фа, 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 мына ля, фа, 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 ми, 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 анан ре, ре, до, ре, ми, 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 си, до, ре, ми, ре, до, до, си, ре, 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 до, си, ми, ля, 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 все. Ля, ля, ля деген жери эле жакты мага. Акойт, мына муну бир жолу, муну эки жолу, э? Ооба. Ооба, анан до, ре, ре. Ушундайбы, э? Бир аз үйрөндүңүз. Самат байке. Иә. Бош убакта үйрөнөлүчү, азыр мага суроо бербейсизби? Ассалам алейкум, ден соолугуң жакшыбы? Жакшы. Баары жакшыбы? Ооба, бүт баары жакшы. Эмнең жакшы? Иштерим жакшы. Кайда иштеп атасың? Садикте. Эмне болуп? Президент болуп. Эмне аткарып бере аласың? Ой. Ырбы? Давай, кеттик, кеттик, мейли. Джонни, Джонни, yes, papa. Eating sugar, no papa. Open your mind, ha ha ha. Канчадасың? Үчтөм. Үчтөсүң. Бала бакча бардың, бар элексиңби? Бардым. Бар элексиң, э? Качан? Көп жылдан бери. А, көп жылдан бери бар элексиңби, э? Бала бакча сен үчүн эмне? Бала бакча мен үчүн кымбат нерсе, анткени биздин бала бакча балалыгыбыз ошол жакта өткөн. Бала бакчада окуйсуңбу? Барган эмессиңби? Барган эмесмин. Эмнеге барган эмессиң? Балдар көп деп алган жок. Бала бакча бул өзү эмне үчүн, эмне себептен ачылган? Менин оюмча, кичинекей баланы кичинекей кезинде тарбиялаганда, кичине жакшы адам болуп өсөт да. Анан кийин азыр көбүнчө англис тили деп чыгып атпайбы. Анан кичинекей кезинен да бүт нерсени үйрөтүп койсок, кийин өзүнө жакшы болуп калат да, мындай тили жакшы да, бүт нерсени үйрөнгөнгөчү. Бала бакчада тентек балдар бар беле? Ооба. Тентек балдардын атын айтчы. Арсен, Кубаныч, дагы бир Кубаныч. А бала бакчанын эмнеси жагат сага? Отурганы. Отурган э? А эмнеси жакпайт? Турганы. Ичи мындай ызы чуу, ыйлап, ушундайлар болобу беле? Бизде анча деле көп болчу эмес, бирок болчу да. Бирок анча деле кичинекей кездеримде эсимде деле калган жок. Бирок акыркы кезде биз акырын эле болуп ойночубуз, сүйлөшүп эле. А канча бала окучу элеңер? Көп эле бала окучубуз, бирок эсимде калган жок, 33дөй окшойт. Бир күндө канча саат уктайсыңар? 2 сааттай уктайм. 2 саат уктайсыңарбы? А канча кыз, канча бала бар бала бакчада? Беш, үч. Бүт баары балдар эле түштөн баштап эле уктап кетет го, ошондой эле. Уйкусу келбегендерчи, эмне кылат? Тиги кроваттарга минтип ойноп, ушундай тентек болчу да. Бирок эжелер байкачу же байкачу эмеспи, билбейм, бирок кээде карап койчу, дайыма тентек болуп ойночу. Бала бакчада эмне, кандай оюнчуктар менен ойнойсуңар? Сонун. Баарыңарга жетеби же оюнчук талаша кетесиңерби? Жетет. Эки коробка. Мугалимдер жакшы окутабы ал жакта? Ооба. Жакшы эле карайбы? Жакшы эле. Кээ бирлер карабай коет дейт го. Бирок лично менин мугалимим садиктеги менен караганда. Эмне, акча бердиң беле? Жок. Эмнеге сени эле караган анда? Жок, мен эмес, 64 баланы тең окуткан. Бир группада 64 балабы? Ооба. Тамактары кандай, эмне жейсиңер? Каша. Дагы? Компот. Компот, анан нан э? Күндө кечке эле каша, компот, нан жей берип тажап кеткен жоксуңбу? Тажап кеткен жокмун, башка тамактардан деле жейбиз. Пиццачы? Пицца жебейбиз. Мен бала бакчада окуп жүргөндө бир Шарапат деген кызга жабыштыра берчү да. Шарапат Саматты сүйөт, Самат Шарапатты сүйөт депчи. Силерде ошондой болчу беле? Жүдөтүп айтышчу, бирок андай жок деп, мындай өзүбүз атыбыз үчүн турабыз да. Ошо мен кичинекей кезимде бала бакча жаман дечүмүн да. Анан азыр үчүнчү класс болгондо математикадан аябай оор, анан кийин чыгара албай эптеп эсептеп, эми ошо садигимди эстеп атам да. Ооба, бир жолу бүт баары кетип калган, эжелер да өзү эмне, байыбызды унутуп калды, унутуп калды деп айткан болчу. Анан эң акыркысында эжем келген. Ошондой болгон бир жолу. Бирок балдар бүт баары кетип калганда, жалгыз калганда өзүмө жаман болгон да кичине. Мына бизди телевизордон апаң көрүп атат, апаңа салам айтып койчу. Апа, кандайсыз? Мен тиги Баластанда отурам. Анда бала бакчага салам айтып кой, сен окуган бала бакчага. Айтып коем. Мынакей, көрүп атат бизди баары, айта бер. Рахмат, бала бакча.